Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу жана керектүү дем алуу гимнастикасы тууралуу Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурболот Төлөшович жана айыктыруучу дене тарбия боюнча инструктор Курбанова Светлана Генриховна маалымат беришет. Анда эмесе, Нурболот Төлөшович, сөз сизде. Мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүнкү 4 сентябрга карата Кыргызстандагы COVID-19 илдети боюнча статистикалык маалыматка токтоло кетсек, адаттагыдай эле айыккандар боюнча маалымат өткөн сутка ичинде 252 биздин бейтап айыгып, ден соолугун түздөп алып туруп үй шартына чыгып кетишти. Бул Бишкек шаарында 112, Ош шаарында 6 бейтап, Чүй областында 10, Ош областынан 21, Талас областында 6, Нарын областында дагы 6, Ысык-Көл областы 27, Жалал Абад областынан 38 жана Баткен областынан 26 бейтап аман-сен айыгып үйлөрүнө кайтышты. Ошентип жалпы айыккандардын саны бүгүнкү күнү 39.426 бейтапты түзүп атат. Бул болсо ошо жалпы келип дарыланып чыккандардын, дарылоого алынгандардын 89,1%-ын түзүп жатат. Ошол эле учурда ошо 4 сентябрга карата республика боюнча сутка ичинде ошо лабораториялык тастыкталган жана клиника эпидемиологиялык ыкмалар менен тастыкталган илдеттин 92 жаңы учуру дагы катталып атат. Анын ичинде Бишкек шаарынан 12 учуру табылып атат, Ош шаарында 2, Чүй областында 7, Ош областында 15, Талас областы боюнча 1, Нарында 6 учуру, Ысык-Көл областында 32, Жалал Абад областында 3 жана Баткен областында 14 жаңы илдеттин учуру табылып, бүгүнкү күнү каттоого алынды. Ошентип жалпы катталган учурлардын саны бүгүнкү күнү 44.227 учур болуп атат. Анын ичинен ушу лабораториялык тастыкталган учурлары 18.858, клиника эпидемиологиялык тастыкталганы 25.369 учур болуп атат. Ушу жаңы 92 учурдун 33-ü болсо лабораториялык жактан тастыкталган. Мындай айтканда ПЦР анализдер алынып, ошолору положительный болуп чыккандардын болуп атат 33-ü. Бул Баткен областынан 10 учур, ошо лабораториялык тастыкталып отурган. Жалал Абадта 3 учур, Ысык-Көл областында 13 бейтаптан ошо ПЦР положительный болду. Нарын областында 1, Чүй областында 2, Ош областында 1, Ош шаарынан 1 жана Бишкекте 2 ошо лабораториялык тастыкталган учур катталып жатат. Мындан тышкары 59 клиника эпидемиологиялык тастыкталган илдеттин учуру табылып чыгып атат. Бул ошо Ысык-Көл областынан 19, Ош областынан 14, Бишкек шаарында 10, Чүй областында 5 учур катталып атат, Нарында 5 жана ошо Таласта, Ош шаарында 1 учур болуп атат. И Баткен областында 4 учур ушу клиника эпидемиологиялык тастыктоо боюнча чыккан. Республика боюнча дарыланып жаткандарды айта кетсек, 584 бейтап бүгүнкү күнү стационар шартында дарыланып жатат. Ал эми амбулатордук дарыланууда 4614 бейтап бар. Бул үй шартында дарыланып жаткандар. Стационарларды алып карасак, Бишкек шаарында 135 бейтап стационарларда турат, Ош шаарында 16, Чүй областында 48, Ош областында 90, Талас областында 22, Нарын областында 27, Ысык-Көл областында 85, Жалал Абад областында дагы 85, Баткен областында 76 бейтап биздин стационарларда дарыланып жатат. Бүгүнкү күндө үй шартында дарыланып жаткан бейтаптардын арасынан Бишкек шаарында 2575 бейтап туруп атат, Ош шаарында дагы 332, Чүй областында 440, Ош областында 602, Талас областында 6, Нарын областында 39, Ысык-Көл областында 284, Жалал Абад областында 216, Баткен областында 120 бейтап ошо үй шартында амбулатордук дарыланып жаткан учуру. Өткөн сутканын ичинде ушу республика боюнча
лаборатордук тастыкталган ковид илдетинен 1 киши каза болду. Баткен областынан республика боюнча жалпы каза болгондордун саны бүгүн 1061. Медицина кызматкерлеринин арасынан да жуктуруп алгандар болуп атат. Өткөн суткада ушу 9 биздин медицина кызматкерлери дагы ушу коронавирус илдетин жугузуп алгандыгы тастыкталып атат. Бишкек шаарынан 1, Скөл областынан 8 медицина кызматкерлеринин арасынан ушул илдет табылып, бүгүнкү күндө дарыланганга алынды. Айыгып чыккандардын медиктердин арасынан 9 киши айыгып үйүнө чыгып атат. 18 медицина кызматкери ошол үй карантининен самоизоляциядан чыгарылып, жалпы режимдерге өткөзүлдү. Жалпы 2533 медициналык кызматкер айыгып чыкты. Биздин урматтуу президенттин буйругу менен ушу көптөгөн биздин медицина кызматкерлери да бүгүн мына Скөл областына барып, ошол жердеги эс алуучу жайларда өзүнүн ден соолуктарын чыңап, реабилитация процесстерине өтүп атат. Бүгүнкү күндө дагы бир жоон топ биздин медицина кызматкерлери ошо Скөл областына эртең менен жөнөп кетишти. Мындан тышкары бир нече ошо элибиздин арасында тарап аткан бир суроолор болуп жатат. Бүгүнкү күндө деген ушу мындай кандайдыр бир бүгүнкү күндүн темасы болуп айланып аткандары ушул Кавасаки оорусу жөнүндө деген ушул бир топ пикирлер болуп атат, суроолор жаралып атат. Ошого деген бир аз мен дагы токтоло кетсем деп ойлоп атам. Бүгүнкү күндө ушу Кавасаки бул жаңы бул оору катары эмес, бул синдром. Бул ошо 1967 жылдан баштап белгилүү болгон. Бул жерде көбүнчөсү ошол Чыгыш Азия өлкөлөрүндө деген тараган синдром болуп атат. Синдром болгон себеби ушул өзүнчө оору катары каралбай деген бул организмдин балдардын өзгөчө организмде жүрүп аткан жанакындай оорунун деген бир өзгөчө белгилери бар. Көбүнчөсү деген ушу чел кабыктарына же болбосо терисинде ушу бездери чочуп, ошол бир мындай сезгенүүнүн белгилери чыгып туруп атат. Чыгат ошол кездерде мына акыркы кездеги ушу эл аралык жанакындай илимий чөйрөдө дагы ушул Кавасаки синдрому жана Кавасакиге окшогон синдромдор ушул COVID-19 дарты чыккандан бери ушу мындай табылып калган учурлардын саны деген көбөйгөндүгүн айтып атышат. Өзгөчө бул 2000 жылдан бери ушу көптөгөн мамлекеттердин бир тобунда ошо баягы каттоого алынып аткандары жөнүндө маалыматтар бар. Мына эпидемиологиясына кичине токтоло кетели. Японияда деген ушу 1967 жылдан бери 2500 миң учуру катталган экен. Ошол жерде официальный статистикасы ошондой болуп атат. Муну деген эгерде салыштырмалуу санай келсек деген 100 миң балага карата 240 учуру катталган экен. Ушу 1 жаштан 5 жашка чейинки балдарды ошол жанакындай ушу көптөгөн регистрациялар 2007-2008 жылдары ушу катталган. Кытайда 2004 жылы официальный статистикада 51 учур 100 миң балага эсептегенде деп. Америкада бир жылда орто эсеп менен 100 миң балага эсептегенде 20 учур катталып турат экен. 1998-ден 2003 жылга чейин 5 жыл ичинде ушу Великобританияда дагы 100 миң балага эсептегенде 8 учур көрсөткүчтөр чыгып турган. Израилде 7 учур болгон ошол эле жылдары. Көбүн эсе ушул 60% балдардын арасынан ушу эркек балдар көбүрөөк жанакындай жабыркап калып турат экен. Анан ушул 2000 жылдан бери бир аз жанакындай ушул Кавасаки синдромдун учурлары табылып, бул болсо дагы ошо клиникасы, диагностикасы, анан жанакындай ошону дифференциация кыла турган учурлары дагы болуп атат болуш керек. Бир эсептен алганда мына 70-80 жылдары окуп атканда ар кандай синдромдор менен бул оорулар чыкчу.
мына болезнь Кавасаки, артерит Такаясу дегендер, гранулематоз, вегенера, синдром Чаржа Стросса, пурпура Шенлен, геноха деген биздин врачтарга бул илгери деген ошол мединститутта ошол сабактарда берип балдар бирин серин ушундай жанакындай синдромный көрсөткүчтөр бул өзүнчө бир ооруларда күчөп кетип ошо чыга турган организмден реакциясы. Бүгүнкү күнү ошол неадекватная иммунная реакция деп коюп атат. Вирус түшкөндө ушу Кавасакиге окшогон синдромдор мына пайда болгондор ошол болуп атат. Көбүнчөсү ушул ковидке байланыштуу болгон учурларда 21 жашка чейинкилердин арасында деген кээ бир статистикага эметкенде 322 учуру болуп калып эсептелинип атыптыр 100 миңге. Көбүнчөсү мультисистемный воспаление деп коюп атат. Жанакы бездери чочуп, же болбосо ички чел кабыктардын арасында, же ички органдарда, же болбосо жүрөк кан тамыр системасын жана башка системаларды дагы ошол сезгенип аткандардын белгилеси чыгат экен. Ошондо ушу 2 жашка чейинки балдарда болуп, көбүнчөсү ошо 2 көрсөткүч туруп атат 100 миңге эсептегенде. Орто ушул признак, ушул оорунун, ушул состояниянын белгилери чыгып аткан балдардын орто жашы ушу 8 жаштан 11 жашка чейинки балдардын арасында көбүрөөк чыгып атканы айтылып жатат. Мындан тышкары дагы ошол жанакы тобокелчилик факторлору бар экен. Бул болсо ошол өзгөчө мына бронхиальный астма болуп калса, же болбосо денесинин салмагы көбүрөөк болуп калган учурлар болот, ошол кездерде да атат. Мына 15 май 20-жылыга алып туруп ушу дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму деген статистикадан берди. Ушу дүйнө жүзү боюнча 345 балада ушундай Кавасаки синдромдору бар болуптур. Июль айында карап көрсөк, CDC деп коет, бул Америка Кошмо Штатындагы ушу ооруларды көзөмөлдөө борборлорунун маалыматы боюнча ушу Америкада 570 балада ушул Кавасаки жана Кавасаки окшош синдромдору чыгып аткан балдарды берген экен. Мына коңшу Казакстан өлкөсүндө дагы 19 августка карата маалыматы бар эле. Ошол жерде 14 баладан ушу Кавасаки синдромдун белгилерин таап чыгышып атат. Анткени деген мен дагы бир жолу айтып кетейин, бул өзүнчө оору катары каралбайт, өзүнчө деген мындай жуга турган мунун жолдору жок. Бул болсо жанакындай неадекватный иммунный ответ болуп, анан мультисистемный поражение деп коюп атабыз, органдарга кете турган маселе. Ошон үчүн мына бул мурда дагы кездешип аткан инфекциялык оорулар бар да, мына кызамыкты алып көрсөк, 4-5 жыл мурун дагы бизде дагы көтөрүлүш пайда болгон, вспышкасы болгон, башка мамлекеттерде да ушу кызамык боюнча дагы көтөрүлүш болуп, алда кызамыкта вирус менен микровирус болот, козгогуч оорунун. Ошого дагы неадекватный болуп, ушу Кавасаки синдромдорда пайда болуп калган. Мына бүгүнкү учурда дагы мына Казакстанда ошол COVID-19 вирусунан деген жанакындай жугузуп алган балдардын арасында деген ушу COVID-19 себеби менен жанакындай Кавасакинин синдромдору чыгып жанакындай болуп регистрация болуп калып атат. Ошол эле учурда бүгүнкү күндө деген бул өтө катуу тарап кете турган дарт катары айтканга деле мындай негиз жок. Ошентсе дагы мына бүгүнкү күндө статистиканы алып карайлы. Бизде Кыргызстан боюнча ушу 1-сентябрга карата бардыгы 1 жашка чейинки балдардын арасында ушул ковид жугузуп алган учурлары бар 123, 1 жаштан 6 жашка чейинкиси 434 бар, 7 жаштан 15 жашка чейинки 692 учуру катталган. Ошентип 15 жашка чейинки балдардын арасында 1254 учуру катталды. Өспүрүмдөрдүн арасынан 16-17 жашка чейинкиси 189 учуру бар. Жалпысынан ушу 1443 биздин балдардын арасында ошол COVID-19 жугузган учурлары катталды. Жалпы жонунан билесиздер, бүгүн деген ушу 44 миңден
бир аз ашык учурлар жалпысынан ошол катталган 44.227 учур. Ошонун ичинен 1443 ушу балдардын арасында болду. Бирок бүгүнкү күндө биздин дарыгерлердин маалыматтары боюнча Кавасаки синдромунун белгилери чыккан учурлар катталган жок. Ошентсе да мына айтылып кеткендей ошо балдарды өзүнчө дарыланат. Биздин балдар дарыгерлери дагы буга катуу көзөмөл бар. Күчөтүлгөн көзөмөлдө ошол атайын клиникалык колдомолордун баарын иштеп чыгып, бүгүнкү күнү баягы иштеп атайы иштеп ушул боюнча маалыматты таратып окутуп аткан учурлар бар. Ошон үчүн деген бул Кавасаки синдрому деген бул көзөмөлдө турган нерсе. Ошон үчүн буга деген өтө кооптонуунун деле кереги жок. Бул медицина чөйрөсүнө таандык биздин иш-чаралар. Биз муну деген толук кандуу ушул алдын алып, же болбосо ушундай синдром болсо, муну деген өз убагында тийиштүү дарылоону жүргүзүп уюштурганга деген биз аракет кылабыз. Бүгүнкү күнү мындай маалыматтар. Экинчисинен дагы бир маселеге деген бүгүнкү күнү ушу биздин коомдо дагы суроолор жаралып туруп атат, суроолорду берип жатышат. Ушу ооруп калган медицина кызматкерлерине жанакындай единовременный компенсация маселеси, же болбосо ушул оорудан иштеп атып, иш учурунда өзүнүн кызматын аткарып атып, ушу каза болуп калган биздин медицина кызматкерлерине ошол жанакындай компенсация бериш керек эле. Ошол тууралуу мына бүгүнкү күнү саламаттык сактоо министрлигинде жана ошол учурлар катталган дарылоо мекемелердин баарында тең атайын комиссиялар түзүлүп, мына жумуш ошол иштерди аткарып, документтерин чогултуп, толук ошонун баарын тастыктап аткан учурубуз. Бүгүнкү күндө мына 18 ушул COVID-19 каза болуп калган биздин коллегалар, медицина кызматкерлери бүгүнкү күнү ошол 1 миллион сомдук компенсацияны акчасы которулуп кетти. Калгандары болсо бир 34 учуру деген каралып бүгүнкү анализделип аткан. Калган документтерин толуктап, топтоп бүгүнкү күнү ушу комиссия иш алып барып атат. Мындан тышкары жана ооруп калып, ошо кызмат учурунда деген ушул ооруга дуушар болгон биздин медицина кызматкерлерине 200 000 сомдон компенсация, единовременный компенсация каралган. Бул боюнча дагы мына бүгүнкү күнү Ош областынан 113 ушул учурга карата документтер келип түшкөн. Таластан 33 кетип атат. Бүгүнкү күндө Чүйдөн 337 документ келген, пакет жанакындай делолор. Баткенден 25, Нарындан 35 документ, Ысык-Көл областынан 48 документ келип түшкөн. Ошол эле учурда Бишкектин инфекция ооруканасынан, биякта ЦГСНден келип атат, национальный госпитальдан, улуттук госпитальдан ошентип отуруп бир 800-гө жакын документтер комиссия келип түшүп, ошонун баарын деген комиссия мүчөлөрү баары тыкыр карап, ошого анализделип атат. Бүгүнкү күндө мына бүгүн уже 7 ушу медициналык биздин мекемелердин кызматкерлери бул компенсацияны алып, бүгүн акчасы которулган бүгүнкү күнгө. Калганын болсо деген мына айта кетсек, ошол которулгандардан Ош шаардык клиникалык оорукананын кызматкерлери жана ушу Жумгал дарыгерлер борборунун кызматкерлери мына бүгүнкү күндө бул акча которулуп кетти. Калгандары болсо мына бүгүнкү күндө толук экспертизадан өтүп, ошол жумуштар боюнча мына комиссия өзүнүн ишин деген улантып жаткан учуру. Объемдору, документтердин көлөмдөрү аябай көп. Ошон үчүн мунун баары тыкыр жана аябай дыкат менен каралышы керек. Ошон үчүн бул иштер улантылып, ар бир биздин медицина кызматкерлерин мындай шарттуу түрдө ушу жугузуп алгандыгын тактап чыксак, баарына тең ушу компенсация өз убагында бергенге аракет кылабыз. Уважаемые соотечественники, разрешите остановиться на статистических данных на 4 сентября текущего года. За последние сутки выздоровели, выписаны с лабораторно и клинико-эпидемиологически подтвержденными случаями 252 пациента. В Бишкеке выписано 112, в городе Ош 6, в Чуйской области 10, в Ошской области 21, в Таласской области 6, в Нарынской области 6 пациентов, в Исыкульской области 27,
Джалабадская область 38%, Баткенская область 26 пациентов с выздоровлением отправлены домой на штатный режим. За весь период выздоровело 39 426 пациентов, которые составили 89,1% от всех зарегистрированных случаев. Касательно новых случаев, за прошедшие сутки выявлено 92 новых случая лабораторно подтвержденных и клинико-эпидемиологически подтвержденных случаев. В Бишкеке 12 случаев, в городе Ош 2, в Чуйской области 7, в Ошской области 15, в Таласской области 1, в Нарынской области 6 случаев, в Иссыкульской области 32 случая, в Джалабадской области 3, в Баткенской области 14 новых случаев. Таким образом, общее количество зарегистрированных случаев на сегодня 44 227 случаев. Из них 18 858 случаев – это лабораторно подтвержденные случаи COVID-19. 25 369 случаев – это клинико-эпидемиологически подтвержденные случаи. Из новых зарегистрированных случаев, из 92 случаев, 33 случая – это лабораторно подтвержденные больные. Они взяты на учет и лечатся. Из них в Баткенской области 10 лабораторно подтвержденных случаев, в Джалабадской области 3, в Иссыкульской области 13, в Нарынской области 1 случай лабораторно подтвержденного, в Ошской области 1 случай, в Чуйской области 2 случая, в городе Ош 1 случай, в Бишкеке 2 случая. 59 случаев клинико-эпидемиологически подтвержденных случаев. 19 случаев при этом в Иссыкульской области. Продолжается регистрация вот таких случаев. В Ошской области 14 случаев, в Бишкеке 10 случаев и по одному, по 4, по 5 случаев в остальных областях. На сегодня 584 пациента находятся на стационарном лечении. Это в Бишкеке 135, в городе Ош 16, в Чуйской области 48, в Ошской области 90, в Таласской области 22, в Нарынской области 27 пациентов, в Иссыкульской области 85, в Джалабадской области 85 случаев пациентов и в Баткенской области 76 пациентов находятся в стационарах. При этом 4614 пациентов лечатся в домашних условиях, то есть получают амбулаторное лечение. В Бишкеке 2575 амбулаторных больных, в городе Ош 332, в Чуйской области 440, в Ошской области 602, в Таласской области 6 случаев, в Нарынской области 39, в Иссыкульской области 284 случая, в Джалабадской области 216 и в Баткенской области 120 пациентов. То есть достаточно напряженная эпидемиологическая ситуация. Система здравоохранения работает на полную нагрузку. Все случаи мы держим на учете и под медицинским контролем. Летальный исход. За последние сутки, к сожалению, зарегистрирован один летальный исход в Баткенской области от лабораторно подтвержденного случая COVID-19. По республике всего 1061 случай с летальным исходом, из которых лабораторно подтвержденные случаи составили 265, клинико-эпидемиологически подтвержденные случаи 796. Из числа медицинских работников зарегистрировано 9 новых случаев за прошлые сутки. Это 1 случай в городе Бишкек и в Иссыкульской области 8 случаев. В последнее время, как вы заметили, в Иссыкульской области, в Баткенской области сохраняется достаточно напряженная ситуация. Там наиболее большое количество зарегистрированных случаев из числа новых. И, соответственно, сегодня 8 случаев заражения медицинских работников у нас там есть. Это касательно статистики на сегодня. И я хотел бы еще остановиться на 2 таких вопросах, на которых сегодня у нас в обществе возникли очень много вопросов и задают
по этим вопросам интересуются, вот, и в некотором роде беспокоятся. Я хотел бы на некоторых цифрах здесь остановиться. Это синдром Кавасаки. Синдром Кавасаки на сегодня что за синдром? Мы уже несколько брифингов, наши коллеги освещают этот вопрос, и я тоже решил немножко на эпидемиологии этого Кавасаки остановиться. Сам синдром Кавасаки – это как отдельное заболевание не рассматривается, это синдром состояния такого неадекватного иммунного ответа на влияние вируса, проявляется в виде остро протекающего системного заболевания, характеризуется поражением средних мелких артерий и с развитием деструктивно-пролиферативного васкулита. Вот такое вот несколько сложное название этого синдрома, но клинически проявляется лихорадка, изменениями в слизистых оболочках кожи, изменяются лимфатические узлы, возможно поражение коронарных и других висцеральных артерий. Соответственно, оно будет проявляться в виде поражения различных систем и органов организма. Эта болезнь, она у нас известна с 1967 года. Чаще болеют дети в Восточной Азии. Вот некоторые цифры, эпидемиологические такие характеристики. В Японии было зарегистрировано 250 тысяч случаев с 1967 года. Вот в 2007-2008 годах заболеваемость, регистрация была на уровне 240 случаев на 100 тысяч детей от 1 до 5 лет. В Китае в 2004 году было зарегистрировано при показателях 51 случай на 100 тысяч детей. В Соединенных Штатах Америки в среднем за один год регистрируется 20 случаев на 100 тысяч детей. В Великобритании с 1998 по 2003 год было зарегистрировано по 8 случаев на 10 тысяч детей. В Израиле 7 случаев. Вот такие статистические данные они есть. Чаще болеют мальчики, но в 60%. И вот начиная с 2000 годов наблюдается некоторый рост заболеваемости, регистрации вот этого синдрома Кавасаки. Как я уже сказал, как самостоятельно оно как в качестве заболевания не идет, но при неадекватном иммунной реакции организма детей появляется вот этот синдром. В качестве примера, несколько лет назад у нас были и коревая вспышка была, вспышка кори среди детей. Вот в это время были сведения, была информация, что были отдельные случаи проявления синдрома Кавасаки, как при кори. Были случаи регистрации среди детей вот такого синдрома. Это как мультисистемное воспаление у детей. Вот за последние с 2000 годов и с момента появления SARS, COVID-19 на сегодня вот такие цифровые данные уже идут. Это лица младше 21 года, и где-то в некоторых странах были показатели 322 на 100 тысяч населения. У детей идет расчет, у маленьких детей до 5 лет это 2 на 100 тысяч возможно. Средний возраст из всего количества зарегистрированных случаев Кавасаки, средний возраст детей это 8-11 лет. Факторы риска уже определены, это ожирение и бронхиальная астма. Наиболее такие существенные факторы риска, вот эти два. По данным Всемирной организации здравоохранения, на 15 мая 345 детей было зарегистрировано в этом году.
В июле по статистике, по данным CDC в Соединенных Штатах Америки было 570 детей с признаками синдрома Кавасаки. В соседнем Казахстане на 19 августа было зарегистрировано, выявлено 14 детей с проявлениями Кавасаки из числа тех, кто заразился COVID-19. На сегодня в нашей республике случаев регистрации COVID-19, регистрации синдрома Кавасаки у заразившихся детей пока не наблюдается. Вот статистика среди детей, вот, кто заразился COVID-19 у нас в Кыргызстане. Дети до 1 года были случаи заражения 123 случая. От 1 до 6 лет у нас 434 ребенка заразились COVID-19. От 7 до 15 лет 697. Всего до 15 лет у нас было 1254 случая заражения COVID и 189 случаев среди подростков от 16 до 17 лет. Всего 1443 случая среди детей и подростков. И среди них не было вот этого синдрома. На сегодня подготовлено клиническое руководство, где обозначены все подходы и тактика лечебных профилактических процедур для наших медицинских работников. По ним уже идет информирование, обучение. На сегодня в случае появления таких синдромальных явлений наши врачи смогут это отдифференцировать, рассмотреть и обеспечить соответствующее лечение. Особых таких причин для паники, так скажем, на сегодня нет. Это вот касательно вот этого синдрома Кавасаки. Он как отдельное заболевание не рассматривается, он не передается, он не вызывается каким-то инфекционным агентом. Это будет такой вот синдромальный ответ, на неадекватный иммунный ответ на воздействие вируса. А так как вирус на сегодня, вы все знаете, имеет многостороннее такое влияние, и нам надо быть, конечно, предельно осторожным. Наши медицинские работники сегодня будут предпринимать все меры, чтобы вовремя выявить такое осложнение COVID-19, как синдром Кавасаки. Они достаточно известны в нашей медицинской среде. В 80-е годы уже в программах обучения они были. Синдромов проявления под разными синдромами это было достаточно известно. Вот, допустим, у нас есть такие известные васкулиты, артерит Такаясу, на слуху болезнь Кавасаки, узелковый полиартрит, гранулематоз, вегенера, синдром Чарджа-Стросса, пурпура, Шенлен, Геноха. Это у многих на слуху эти все синдромы. Я думаю, наши врачи разберутся и, соответственно, с этим синдромальными явлениями у нас есть возможности справиться. Второй вопрос, который сегодня интересует многих у нас в обществе, это касательно единовременных денежных компенсаций медицинским работникам и семьям погибших наших коллег, врачей и медработников. На сегодня 18 семей погибших наших медицинских работников уже им направлено денежные средства в размере по 1 миллиону сомов. Всего рассматриваются документы в 34 случаях. Идет работа специальной комиссии, созданной при Министерстве здравоохранения, а также такие комиссии по определению и по составлению заключения о таком профессиональном заражении
созданы в каждом медицинском, в каждой организации здравоохранения, где были эти случаи зарегистрированы. И все документы составляются на местах, подготавливаются и заключения, акты составляются, анкеты идут и те необходимые документы, которые нужны будут для того, чтобы определить и назначить вот такую компенсацию. Работа эта продолжается. На сегодня поступило 113 документов из Ошской области на рассмотрение этой комиссии. В Таласской области из Таласа поступило 33 документов, из Чуйской области 337 документов, пакетов документов, из Баткена 25, из Нарынской области 35 пакетов, из Иссыкульской области 48, из нашей республиканской инфекционной больницы 14 пакетов, ЦГСН города Бишкек 33, Национальный госпиталь направил 125 документов на рассмотрение, есть документы с объединенных ЦСМ по городу Бишкек. Таким образом, на сегодня изучаются 800 пакетов документов по случаям заражения медицинских работников. То есть это очень большая объемная работа. На сегодня все комиссии работают, и как только будут рассмотрены все документы, и всем, кому положено, эти выплаты будут направлены. На сегодня 7 сотрудников организации здравоохранения уже получили по 200 тысяч сомов компенсации вот, по случаям заражения на рабочем месте, по случаям работы в красной зоне, и те, кто выполнял в это время профессиональный свой долг. Так что работа комиссии Минздрава продолжается, и мы постараемся вот как можно быстрее рассмотреть и решить вопрос с этими компенсациями. Вот на сегодня у меня вот такая информация. Теперь, наверное, вопрос очень интересный будет. Я передаю слово Светлане Генриховне. Я думаю, вопросы реабилитации и восстановления после заболевания, наверное, тоже будут интересны, потому что очень у нас информация идет. Мы взяли в больницу более 44 тысяч, но в то же время очень много людей оставались дома в амбулаторных условиях, и поэтому все должно быть как бы одинаково важно и для всех случаев от заражения и тем, кто перенес эту инфекцию. Вопросы реабилитации и восстановления, ну, очень такая актуальная тема сегодняшнего дня. По данным и рекомендациям Всемирной организации здравоохранения тоже на сегодня настоятельно рекомендую, чтобы мы не снижали своего медицинского наблюдения за всеми переболевшими, потому что вопросы реабилитации актуальны для того, чтобы нам полноценно восстановить здоровье всех наших людей. Поэтому вам слово, наверное. Спасибо, Нурболот Толешевич. Светлана Генриховна, вам слово. Вы знаете, я работаю в спортивно-реабилитационном центре уже 43 года стажа. И понимаю, что в последнее время лечебная физическая культура широко внедрилась в заболевания, в комплексном лечении заболеваний органов дыхания, в частности, воспаления легких. Тут присутствует и дозированная ходьба, и правильный двигательный режим, и физические упражнения. Но самое главное, я хочу рекомендовать после COVID-19, это дыхательная гимнастика. Цель дыхательной гимнастики прежде всего восстановить функцию легких. Пациенты, занимаясь лечебным дыханием, лечебной гимнастикой, в частности дыхательной гимнастикой, чувствуют себя лучше. Одышка проходит, укрепляется мускулатура и рассасывается застой легких. Упражнения вот в домашних условиях я рекомендую выполнять легкие, в проветренном помещении, не стесняя одежды. И даже можно на улице, когда безветренно. Упражнения легкие, в спокойном темпе выполняются, не натуживая сильно.
Если почувствует больной, что у него голова кружится или одышка начинается, я рекомендую посоветоваться со своим лечащим врачом. Вот сейчас вышли клинические протоколы COVID-19. Здесь очень подробно описано лечение при ковиде. Также здесь лечебная гимнастика, дыхательная гимнастика напечатана и очень подробно описаны все движения. Ну, движения такие, которые мы должны делать носом вдох и рот трубочкой выдох. Это очень важно. Дыхательных методик сейчас много. Есть дыхательная методика Пострельниковой, которая основана на коротком вдохе практически. Это очень резкое движение. Есть методика Побутейко, которая действует на задержку дыхания. Но вот эта методика, которая напечатана в этом протоколе, она очень эффективна, очень надежна и практически нет противопоказаний, если только сильно сердечная недостаточность. Но меня еще спрашивают, есть ли профилактические упражнения для детей? Потому что вы только сейчас сказали, сколько деток у нас болеет. Особенно при карантине, они перестали двигаться, и вот получилось, что получился застой. Особых профилактик нету, но я рекомендую детям подвижные игры, закаливание, заниматься спортом, плавать. И тогда, когда будет укреплена мускулатура, никогда ребенок не заболеет. А вам всем, мои телезрители, я желаю, чтобы вы занимались, ходили, гуляли, не засиживались на лавочке, и тогда вы будете здоровы и удачи вам. Спасибо. Уважаемые телезрители, радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба о текущей эпидемиологической ситуации, а также о правильных дыхательных упражнениях вас проинформировали заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Усамбаев Нурболот Тулешевич и инструктор по лечебной физической культуре Курбанова Светлана Генриховна. Спасибо за внимание.